Ой, можно баштайм? Айта бергиле, айта бергиле. Кандай инсайт алдыңыз, ошону эле. Мен бүгүнкү могу программада өлө сонун результат, мындай, кандай десем, онлайндан кантип акча табыш керек экени, акча эркиндигине кантип чыгыш керек экенин аябай жакшы билдим десем болот. Себеби буга чейин интернеттен көрүп жүрчүмүн, онлайн деген эмне экенин деле көп деле түшүнбөйчүмүн, чындыгын айткандачы. Онлайн дегенде «а» деп эле койчук да, бирок мындай ичине кирип, мунун түп тамырын билбейчүк да. Мен аябай үйрөндүм. Үйрөнгөн нерселерим бул Инстаграм, основной Инстаграм, интернет, анан упаковка кылгандарыны. Ой, можно баштайм? Айта бергиле, айта бергиле. Упаковка кылганды, распаковка. Ооба, распаковка кылгандарыны, упаковка кылгандарын, анын баарын үйрөндүк. Биринчи жолу болду, мен үчүн аябай жакшы болду, себеби ичимде жаткан нерселердин баары сыртка чыкты. Мен эң чоң алган нерсем ошол болду. Анан бизнесте дагы биз үчүн, мен үчүн миллион табыш, бул бир жылда миллион тапкан это норма деп ойлочумун да. Себеби биз иштеген жумушта бир жылда 1,5, бир жылда 1 миллион, 2 миллион это норма, бул деген үй бүлөгө жетет деп ойлочумун да. А бирок, оказывается, чындыгына келгенде, бул миллионду бир айда таап койсо болот экен. Декомпозицияны. Ооба, кантип, Миллион ооба. башыңызга Канча баттыбы? Ооба, батты. Бир Еще айда эле тапса болот бир айда тапса болот. Инандыңызбы? Ооба, ынандым. Еще кайсы жолдор менен, кандай оңой жолдор менен тапканды. Оңой эле. Ооба, туура мындай көздү ачып туруп көрсөтүп койду да. Ошонусу аябай жакты. Мен ойлойм, будущийда биз миллиондорду өлө мындай эки, ооба, жеңил эле таап, еще бат табабыз, убакыттан да үнөмдөп, этот миллиондорду мындай, кандай, оборотту көп айландырып, үй, машина, все алганга болот экенине көзүм жетти да. Главный ошол. Мүмкүнчүлүгүнө көзүңүз жеттиби? Ооба, көзүм жетти, аябай көзүм жетти. Чоң рахмат сиздерге.